Так, таңкы эфир. Эме, кечке эфирди эмете бербейин. Вот ушу таңкы эфирде бир кайрылып кетти элем. Мына шайлоо да бүттү, шайлоонун жыйынтыктары да бүттү. Эми шайлоодо ким кандай алган, бул эме буюрсун буюргандарга. Бирок бир айтып кете турган нерсе: шайлоодон эл качып калыптыр, шайлоого эл баргысы келбей калыптыр. Только могу акча берсең эле барчылар барат экен, а мындай уже барбай калыптыр. Шайлоого уже элдер барбай калыптыр. Шайлоого элдердин мындай эмеси эметиптир да, чарчаптыр шайлоодон. Бирок кандай болбосо дагы, мен шайлагандарга, мен шайлап, мага ишеним көрсөткөндөргө, силерге абдан ыраазымын, абдан ыраазымын. Рахмат силерге, чоң рахмат. Ушу кичинекей болсо да, бирок бул таза, бул таза элдер, таза адамдар, таза адамдар. Ушу таза адамдар мен үчүн бергени, бул абдан кубанычтуу. Вот. Элдин баары ойлоп атса, мен шайлоодон утулду тигиндей мындай. Жок, мен утулган жокмун шайлоодон, мен уттум, потому что 466 голос болсо дагы, ошол 466 голос бул таза, чын дили менен келип салып беришти да. То есть Кыргызстанда еще мындай таза адамдар бар. Ошон үчүн ошол 466 кишиге абдан чоң ыраазычылыгымды айтам, чоң ыраазычылыгымды айтам. Эми тиги добуштарын саткандар болсо, эми силер өзүңөрдөн көргүлө. Эми добуштуңар, саттыңар. Эми силердин, мындайча айтканда, укугуңар жок мынтип барып туруп, бул мындай, бул мындай, тигиндей деп айтканга силердин укугуңар жок. Силер уже айтканга дагы укугуңар жок. Силер өз добушуңарды сатып салдыңар. Эми шайлоону утуп кеткендер, эми ошол жака барып кыйрат кылайын, кыйрата алсаңар эле. Эми Марленге ишенем, Марлен жакшы жигит. Эльвираны куттуктайм, молодцы. Эльвира менен Марлен молодцы. Мен буларды жаман деп айта албайм, абдан жакшы. А тиги Чаалахан Үмбөт деген, эми буларга просто акыл насаат десе болот да. Аман болгула, бактылуу болгула, ошол жерден отуруп алып туруп бир натыйжа чыгаргыла. Так, ошондой. Эмечи, жакшы болгула, аман болгула. Мен өзүмдүн шайлоочуларыма абдан ыраазымын, чоң рахмат. Алтындарым.